Байке, мен Сара ушатканда, кичүү Сара сийгенде түм эле кан менен аралашып чыкты дейт, кан болуп чыгып атат дейт. Качан кан чыгат? Башындабы же аягындабы? Сийгенде баягы башындабы же аягындабы? Башында чыгат дейт. Анда бул деген инициальный гематурия деп коет. Бул деген баягы уретра жабыркаган болушу мүмкүн, папиллома болушу мүмкүн, травма болгон болушу мүмкүн, воспалительный процесс болгон болушу мүмкүн баягы уретрада. А терминальный деп коет. Анан полный баягы сийдик, полный кан аралаш чыгат да. Кандын деген себептери, бул деген грозный симптом эсептелет, бул серьезный симптом эсептелет. Кан менен сийгендер деген себептери көп болот: циститтен болот, травмадан болот же кээде верхний мочевой путьтардан, почкалардан кирип чыгып аткан болушу мүмкүн кан. Неге дегенде, гломерулонефрит деген болот, пиелонефриттин кээ бир түрлөрү. Баягы кан деген выпотевает, өтөт да, сийдикке кан менен аралашып чыгат. Ошондуктан мен деген Сара ушатканда сийдигим баягы кара чайды деген коюу демдегендей түстө чыгып атат десе, этият болгула, сразу келгиле бизге, андрологдорго, урологдорго, анализдерди тапшыргыла, биз көрө беребиз. Кан менен сийген бул деген аябай татаал, грозный симптом деп эсептелет. Аны деген обязательно караш керек и лечение кылыш керек. Оорубагыла, ден соолукта болгула.